Sahna, LED ekran, jarık berүүчү аппарат деги эле ушул жердеги бардык жабдууларды орнотуп бириктиргенден кийинки аралык узундугу 100 метрди түзүп жатат. Ушундай эле сахна жолдун аркы тарабынан да көрүп турабыз, кичине чакандырак экен бул. Ал эми азыр ушу сахнанын арткы тарабындагы көрүнүштү көрсөк. Мынакей сахнанын чоңдугун көрүп жатасыздар канчалык экенин. Ушунун баарын 30 адам 5 күндөн бери кураштырууда. Ал эми жабдуулардын бардыгын ташып жеткирүү үчүн 18 фура унаасы колдонулган. Жабдуулардын көбү Кытайдан сатып алынган. Үн күчөткүчтөр Франциянын өндүрүшүнө таандык. Светтерибиз полный фирменный оригинал светтер бар тең. 700 ваттык бимдер, лучевой. Стробоскоптор, миңдиктер полный RGB. Бар тең IP65 багы погодные условные да турөрөт, жамгырда любой погодада турөрөт он эмелер. Звуктарыбыз эл-акустика, Франциядан келген полный. Качество это звуктун эмелери сапаттары өтө мыкты, жакшы. Пультубуз Digico, мировой бренд. Кыргызстанда жок пока андай пульттар. Буга чейин мындай ири жасалга болгон эмес. Чакандырагы жеке ишканалардан ижарага алынып орнотулчу. Эми маараке салтанаттарды техника менен Кыргыз маданият сервис мамлекеттик ишканасы камсыз кылып турат. Ушундай аппаратураны ушундай көлөмдө коюш үчүн 7-8 жеке компаниялар биригип, анан кийин ушундай объёмду чыгарып берчи эле, айрым учурларда жетишпегендиктен Казакстандан, Өзбекстандан ижарага алып келүү дагы муктаждык пайда болгондо жылына 100'den ашык иш-чаралар өткөрүлөт мамлекеттик деңгээлде. Ушул күнгө чейин бул жеке ишкерлердин гана кызыкчылыгы үчүн ижарага алып мамлекет колдонуп келген. Ушу 24 жылдын 31 августуна карата ушул өзүңөр көрүп турган аппаратура бүт жабдуулар менен келип 31 августтан баштап бүгүнкү күнгө чейин 20'dan ашык мамлекет иш-чараны биз өткөрүп, ошолорду тейлеп камсыз кылдык. Жабдуулар Кыргыз милициясынын 100 жылдык мааракесине карата орнотулуп жатат. Ички иштер министрлиги ийжара акысын төлөйт. Мамлекеттин каражаты мамлекетте калат. Мындан ары бардык салтанаттарды өткөрүүдө ушул ыкма эске алынат. Бул үчүн Кыргыз маданият сервис ишканасына дагы башка шарттарды түзүп берүү пландалууда. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.